Кыргызстандын айыл чарбасын өнүктүрүүгө 9 миллион евро сарпталат. Бул каражат фермерлер жана айыл чарба тармагындагы ишкерлер үчүн эмнени билдирет? Эми айыл чарба продукциясын өндүрүүчүлөр жана кайра иштетүүчүлөр сом менен 7 жылга чейин жылдык 10% үстөк чен менен каржылоо ала алышат. Каражатты айыл чарба техникасын жана жабдууларын сатып алууга, жүгүртүү капиталын толуктоого багыттоого болот. Каржылоо Демир банк, А банк, М банк жана О банк аркылуу жеткиликтүү. Долбоор Европа Биримдигинин, Европа инвестициялык банкынын жана Германия Федеративдүү Республикасынын экономикалык кызматташтык жана өнүктүрүү боюнча федералдык министрлигинин колдоосу менен ишке ашырылууда. Долбоордун негизги максаты — айыл чарба өндүрүүчүлөрүнө жеткиликтүү каржылоого мүмкүнчүлүк түзүп, техника сатып алууга, өндүрүштү кеңейтүүгө жана айыл чарба продукциясын кайра иштетүүнү өнүктүрүүгө көмөк көрсөтөт. Кошумча маалымат алуу үчүн жогоруда аталган банктардын колл борборлоруна кайрылсаңыздар болот.